Ассалому алейкум, урматтуу Муз ТВ каналынын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр, урматтуу туугандар! Бүгүнкү чыгарылыш Чүй области, Лесной айылынан болот. Дастан аканын бээлерин тартууга келдик, туугандар. 56 баш бээ кулун тайлары менен Абакандан келип түштү, туугандар. 4 күн болду келгенине. Ассалому алейкум, Дастан ака. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы, ака? Жакшы, шүгүр. Өзүң? Жакшы. Бээлерди алып келип алдыңызбы? А, бээлерди алып келдик. 4 күн болду келгенине. Жолдо кыйналган жокпу? Жол жакшы, кудай кааласа. Канча күндө келди, ака? 3,5 күндө келип түшүрүп калдык. 3,5 күндө келди, а? Кыйналбай эле келип алды, буюрса. А, мына бээлер жакшы түштү, кудай кааласа. Сыртынан эле көрүнүп турат, жакшы. Семиз бээлер экен, а, жаныбар. Семиз. Абакандан келди. Абакан шаарынан алып келдик. Абакан шаарынан тандалган бээлер, буюрса. Өзүңүз барып алып келдиңиз? Ооба, өзүбүз барып келдик. Барып алып келдик. Бул бээлер жаман чоң, ака. Кудайга шүгүр, тандап келдик. Каяктан таап алдыңыз мындай бээлерди, ака? Тандап тандап алып келдиңиз. А, тандап. Колдон келишинче тандап. Жакшыларынан, а? Жакшы. Энчи бап бээлер. Энчи бак бээлер, баардыгы бооз. Бооз, а, баардыгы. Канча баш бээ бар? Чоң бээден 20 баш. 20 баш бээ. Чоң бээлер. Чоң бээлерден, а? 20сы тең боз. 20сы тең боз. Бир айгыр дагы бар, а? Айгыры. Айгырды тартып келели. Ак. Мына, туугандар, бээлердин чоңдугуна сөз жок. Чоң чоң бээлер экен. Ала бээлер да бар. Ала бээлер дагы бар, а? Сындуу сындуу, сулуу бээлер экен. Мына тайлары. Бул айгыр. Бул айгыр. Жаныбар. Ушудан тарагандай ма? Бардыгы эле кулундар. Ушул кулундар ушу аттын балдары. Ушу аттын балдары. Жазга Жаныбар. туула тургандагы кулундар ушул Бул аттын. атыңыздын бою канча чыгат, ака? Бою 1,70 го дейм. 1,70 чыгат, а? 1,70тин үстү бул. Мингичпи? Жок, бул кармалбаптыр. Кармалбаптырбы? Ушу үйүрдө эле жүргөн ат. Үйүрдүн аты экен дейм, а? Чоң экен бирок бээ. Кармап минебиз Айгыр. атабыз эми. Буну үйрөтүп койсо болот эми, а? Ооба, үйрөтөбүз. Немеси жок, кыйынчылыгы жок. Туугандар, айгырды. Үйүргө алам дегендер болсо, үйүргө деле сата беребиз. Үйүргө деле сата бересиздер. Канча штук тай бар эми? Тайдан айтың, эркек, ургачы. 23 баш быйылкы кулун бар. Быйылкы кулун 23 баш. 15и эркек, сегизи ургачы. 15 эркек, сегизи ургачы, а? 13 полторашка бар. 13 полторашка бар. Жаныбар. Кулундар сындуу экен, а, анда? Жакшы кулундар. Тандап тандап алып кете турган кулундар экен, буюрса. Жакшыларын тандапсыз бирок, э. Жаныбар. Жеп ичиштеринде айып жок бекен? Жок, жебиши иши жакшы мына. Ден соолуктарында айып жок. Ден соолуктары жакшы. Баардыгы жакшы, буюрса. Баардыгы жакшы. Бул эми, ака, көргөн адамдар ушул жерден келип көрүп кетет да, ма? Ооба, ушул жерде сарайга камап коебуз. Сарайга камап коебуз, тандап келип алып кетет. Тандап. Доставка болобу? Доставкабыз жок. Доставка жок, только келип алып кетет. Ооба. Бааларын жөндү эле коесуз, буюрса. Баалары жөндүү, келишим түрдө. Келишим түрдө. Чоң кичинесине карап. Оптом, Оптом деле. штуктап деле бере бересиз, а? Штуктап деле жата берет. Охо, жаныбар, мына тайларды карагыла. Бул тайлардын эми мына ушул жакта турган катар тайлар жашы канча болуп калат примерно, ака? Мына ушу 5 айлык тайлар. 5 айлык тайларбы? 2 айлык тайлар да бар арасында. Арасында 2 айлык тайлар да бар, а? Быйылкы тайлар. Чоң экен, э. Мыначы эми, ака, мына ортодогу? Ошо быйылкы тай. Быйылкы тай, а? Тайлар. Чөптү алып кирип атышат. 56 баш дедиңиз, а? Ооба, 56 баш. Бээлерин бир сыйра айландырып тартып коелу. Тарбиясы жакшы эле экен. Айгыр жакшы карап жүрөт ушу. Жоош тең, а? Тогуз башты карап жүрүптүр. Чогултуп. Булар эми ал жакта багууда эле турганбы, камалып же талаада эле жүргөн? Жок, талаада эле жүргөн. Талаада эле жүргөндөр, а, Талаада бээлер? турган бээлер эмес, мынча бээни багып койбойбуз. Талаадай чөптү жеп, семирип жүргөн бээлер экен да. Чөп Жайыт. Аябай кенен. Кенен. Жайыт кенен. Энчимбап бээлер, туугандар. Жетишип калыңыздар, жакшы бээлер экен. Тандап тандап алып кетесиздер. Өзбекстан, Казакстандан сурап калса, эмне болот эми ал жагы? Жеткизип беребиз. Жеткирип бересиздер ал жака. Ооба. Тастанка, номериңизди айтып коюң эми. Номер 500 менен 500 16 16 94 94. 94 94. WhatsAppта ошол. Бааларын кандай болот эми, айтасызбы азыр? Баалар эми азыр айтканда Ар ким чоң кичинеси ар кандай баа, келишим түрдө баалар. Чоңун канча деп атасың эми? Жакындаштырып айтып бер. Жакын сүйлөшөбүз эми. Сүйлөшөбүз, а? Болду. Кол кармап сүйлөшөбүз. Кол кармап. Ооба. Буларга Кыргызстандын погодасы жаккан окшойт, а? Ооба, погода жакты. Жакты, а?